Бүгүн биринчи май райондук сотунда Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун үстүнө козголгон соттук иши уланды. Отурумга айыпталуучулардын жакын туугандары жана тандалган журналисттер гана киргизилди. Ал эми Текебаевдин юристтерин сот киргизбей койду. Леонид Маевский өз билдирүүсүндө 13 май 2010 жылы Супара этнокомплексинде жолукканын айткан. Бирок күбө катары суралган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Роза Отунбаева, Темир Сариев, Аида Салянова, Данияр Нарымбаев, Азимбек Бекназаров, Исмаил Исаковтор Текебаев түштөн кийин Ак Кеме мейманканасында жыйында болгонун ырасташты. Соттук отурумдун жүрүшүндө мамлекеттик айыптоочу күбөлөрдү суроону токтотуп, ишти иликтөөгө өтүү боюнча өтүнүч келтирди. Ходатайство бердик, күбөлөрдү сурагыла деп ходатайство берсек, сот алып туруп ал күбөлөрдү четке кагып койду. Анткени бизден мурун ходатайствону прокуратура берди. Прокуратура ходатайство бергенде мындай далил келтирди, что күбөлөрдүн баары бирдей показания берип атат. Ошон үчүн, ошонун негизинде деген биз баарын сурабай эле коелу деп. Бирок биз тараптан башында биз деген ошол эле күбөлөрдү сотко ходатайство кылганбыз. 49 кишини ал күбөлөрдү сурайлы дегенге ошондо сот биздин ходатайство удовлетворять этип макулдугун берген. Бүгүн болсо прокуратура тиги ходатайствону кайра жок, күбөлөр бирдей эле берип атат, ошон үчүн деген карабаш керек, укпаш керек алар десе, сот ошонго макулдугун болуп туруп мурунку өзүнүн ходатайствосун жокко чыгарып салып атат. Соттун жүрүшүндө Текебаевдин жактоочусу Канат Хасанов сотко кезектеги ишенбөөчүлүк өтүнүчүн келтирди. Ал судья менен прокурордун тили бир экенин айтып, алардын калыстыгына шеги бар экенин билдирди. Судья Айбек Эрнис уулу жактоочунун өтүнүчүн четке какты. Өнөк чиркесинин защитасы тарабынан бизден сотко ишеним отвод кылдык да, ишеним көргөзгөн жокпуз. Ошону көргөзбөсөк сот чыгып алып туруп айтат, силер болду, башка заявленияларды бербейсиңер, ходатайстволорду бербейсиңер, болдугула. А эмнеге сиз мыйзам бузуп атасыз, биздин закон об адвокатуре бузуп атасыз, закон эми конституциянын негизинде права человека, права судьи, ошол УПКда нормалардын баарын бузуп атасыз десек, силер аны кийин бүткөндөн кийин изучениянын бүткөндөн кийин гана бере аласыңар, аны бербейсиңер деп туруп эле алып туруп эле бизди кагып салды. Сот залына кирбей калышын билбеген күбөлөр келген болчу. Текебаевдин адвокатынын айтымында акыркы күндөрү күбө катары келишкен белгилүү саясатчылар да эле, бүгүн да 7 адам күбөлүгүн билдирип көрсөтмө бермек эле. Алардын бирин дагы судья күбө катары кабыл алган жок. Себеби келгендердин баардыгы бирдей көргөзмө бергендиктен караштын эч кандай кажети жок деп эсептеп, судья Айбек Эрнис уулу бүгүнкү күбөлөрдү сураган жок, деди Канат Хасанов. Сот ишинде мындан ары күбөлөр суралбастыгы жана эч кандай өтүнүчтөр келтирилбестиги деген Текебаевдин жактоочусу билдирди. Исследование материалга өтүп кетти. Сот исследование материалга өткөндөн кийин эле биздин ходатайстволорду кабыл албайт. Ошону менен эле биздин оюбузча эми вторник күнү исследованияны бүтүрөт, средонкүгө пренияга даярдангыла деп айтып коет да, анан четвергке приговор чыгарып салат го деген биздин оюбуз кетип атат. Өмүрбек Текебаевдин адвокаттары судьянын күбөлөрдү сурабаган бүгүнкү чечимин таң калаарлык деп баалашты. Текебаев Чотонов сот процесси 25 июлга жылдырылды.